Ассалому алейкум, урматтуу Десин ТВ каналынын көрөрмандары! Сиздер менен мен, блогер Бакыт Сулайман. Бүгүн дагы, достор, ден соолук боюнча сүйлөшөбүз. Азыр мен камераны мындай кылып коюп койдум, анткени ушул бойдон операторум эшикке алып чыгып тартат. Ал эптей албайт, менин кичинекей кызым. Азыр сууга түшөбүз. Кантип башташ керек деп өткөндө айттыңыздар. Албетте, кечинде жатаардын алдында муздак сууну үстүңөрдөн куюп туруп, бир эки чаканы сразу арчынып, анан сразу жатканда жакшы, ошентип баштасаңыздар болот. Анан экинчи способу бул бир дагарага ысык суу, бир дагарага абдан муздак суу. Буттан баштаганда баягы биринчи ысыкка, анан муздакка, ысыкка, муздакка кылып, ушинтип төрт беш жолу контраст кылып, ушинтип баштап эме кылсаңыздар болот. Негизинен коркпой эле кечинде сууну төгүнүп, төгүнүп туруп, жылуу үйдө отуруп туруп, анан эшикке чыгып төгүнүп, төгүп, төгүп туруп, үстүңөрдөн жаба төгүп, андан кийин келип арчынып, ысык жатып алыш керек. Андан кийин мага окшоп үйрөнүп калганыңыздардан кийин эртең менен туруп, сууга түшүп, анан келип зарядкаларды жасап, ошолорду кылсаңыздар болот. Анда эмесе кеттик, урматтуу менин операторум, кеттик. Азыр мен муну мындай коеюн. Азыр, достор, азыр биз сыртка чыгабыз. Бүгүн кар жаап аткан экен. Мен ошондуктан силерге, так, мынакей, мынтип калмайсың. Мына биз сайга кетип атабыз, достор. Эшикте чыныгы кыш, Орто Азиянын, Кыргызстандын чыныгы кышы. Келатасыңбы, оператор? Азыр барып туруп биз, шашпа, шашпа, сууга түшөбүз. Бул менин чакам. Мен өткөндө тияка кирип сууга түшкөнмүн. Азыр болсо чыныгы арыкка барып туруп сууга түшөбүз. О, мына мен карларды кесип бара жатамын, достор. Оператор, келатасыңбы? Бул сууга түшүү менен грипп оорусун биротоло жеңүүгө болбойт, бирок грипп оорусу, тумоо, тучкак жеңил өтөт мындайга көнүп алгандан кийин. Мынакей, о, аябай сыйгаланып жатат. Мен күндө ушул жерге келип, камераны этият кыл, суу карга тийгизбей, ушинтип сууга түшөмүн, достор. Бисмиллахиррахманиррахим. О! Ушинтип үч жолу куюнган жетишет. Абдан сонун болот. Мынтип туруп кагып коебуз. Ох-ох-ох. Ох. Достор, биринчи корко бересиңер сууга түшөрдүн алдында. Эң сонун ырахатты бере турган моменти ушул суудан чыккандан кийин ах дейсиңер да. Ошентип саламатта болгула, достор.